Мына бүгүн бир элинден чыккан Туктосун деген абабызды көрүп калдык. Илгери өтө катуу улак чапкан экен. Ынтымагыңар үзүлбөсүн. Туктосун аба азыр ушунча болуп атат. Азыркы улактар жөнүндө айтпайсызбы, кандай болуп атат? Азыр улактар жакшы. Ар дайым мына ушундай жакшылыктарга Башта биздин малыбыздарда болбогон. Сиздердин улагыңыздар. Тренд группасынын жалпы жамааты үчүн чапкан эмеспиз. баарыңыздарга элдин Элдин атынан абийири үчүн чапканбыз. Анан Бүгүн бул жерге келип, жигиттер таштап колун кетти кой деп берип аткан ошол үчүн жигиттер, эл чапканбыз. азаматтар, баарыңыздарга Айырмасы канчалык эми сиздерде толпоктун салмагы дегенде? Денсаулыгыңыздарды бекем кылып, Биз эми ушу 70-80 килолук торпоктор чыгап жүрдүк. Анан азыр ондойду чабыша албайсың. Азыр э? Азыр көрүп атасың го, бир 60 кило, 65 кило, анан ашыкчасы болбойт. Ошол ноокаттан ошо сиз чапканда алдыңкылар ким чапкан сиздин убагыңызда? Сиз ушул улакчыдай болсом экен деп бир кыялданган улакчыларыңыз болгон Биз да. ошол чапкан маалда мына калленде Жумабай палбан деп баягы айттым го. Жумабай палбан, Жаңка Әблязовдун атасы Сайдамет абалар менен чабышканбыз. Митал деген палбандар бар эле. А бизден өзүбүз жактан ушу Токтогул, Орозбек деген аксакал палбандарыбыз бар эле. Ушулар менен чабышпадык. А бир мына Россия колхозунун ноокатта Эшназар деген абабыз бар эле, ол менен эм катта убагында. Ол бир 2 метрлик киши экен. Ошол кишилерди эми ушу 80 жаштарында чабышпадык ошол кишилер. Ошол кишилер. Эшназар аба. Анан боюм 1.90го барган деп калдыңыз, э? 1.90го барган экен. Мына колуңузду дагы бир көрсөтүп коюңуз, аксакал. Чындыгында чоң экен да, мына карагыла. Анан бир улакта жүрүп бир эсте каларлуу нерсеңиз болгонбу ушул улакта? Кандай, чапканда дейсиңби? Чабап жүргөн маалда. Эми көп эле немелер болгон. Убагында көп эле кызыктар болгон. Ушул бир жерде улак чаап атып, балдар менен монча мынча айтып калам. Ошол чоң улак болгон эле, ошо келеде маңашып кетип, аттар мени ушу жалгыз өзүм сүрүп жүргем да. Мына Акчабыз деп коебуз ушул жерде. Азыр эми мына Добулова деп, ошо Добулованын аркасында катта жар бар ошо. Бир калп айтпасам, бир 10 метрдей жар да, үй бою. Ошо жарга ушу 1 метр калган экен, адамдар кыйкырып беришкен. Ташеле, ташеле, Токтосун деп. Анан кийин ошол жерде бир Пазыл деген акам атка эгердин кашына каптап, аттын тизгинин каптап сүзүрөп чыгып кеткен. Ошону эстесем, бир неме болом, коркосуң. Эми Алла өмүр берген экен, ушунча жашап атабыз. Болбосо ол жардан түшкөндө ат баты менен жок эле. Ошондой иштер болгон ошол. Кандай аттарды чыгардыңыз эми? Азыр эми саяткерлик кылып атат экенсиз. А мен Жакшы аттар. Кудайга шүгүр, эми мен аталарымдын астынан эле жакшы аттар үзүлгөн эмес. Анан ошо биздин ошол абаларыбыз айтып калат эле, силердин эшигиңерден жакшы ат чыгат деп. Азыр эле Кудайга шүгүр, жакшы аттар чыгып жүрөбүз. Ушул азыркы жаңкы көрсөткөн атам ошол белгилүү аттардын угулары экен да, Жалал Абадта менмин деген аттардын бири. Ошол уруунан атайын кызыл болуп барып алып келдим. Шалпаң дедиңизби? Кара шалпаң. Максаттын өзү да. Улактан эми азыр көрүп келсе көрөсүң, бир карыш бар да, ушу кулагы чоң кунан кара шалпаң аткан экен чагым. Улак таштаганыңызга канча болуп калды эми сиз? Не болду? Азыр 70ке чыктым дедиңиз, э? 70ке чыгып калдым. Улакты дагы эле онча мынча ашырып чаап коебуз. Быйылкы жылы чаппадым. Анан быйылга чейин чаап жүрдүм. Жаңыдан мына жерде мына балдар аба бир ашырың дегенде, кой, кой дедим. Кой кылам, тынч эле кетейин. Анан токтосун, ушу палбан адамдын эми бир немеси болот да, мындай арзуу дегенде. Ушул азыркы жашыңызда ушу балдарыңыз өтө күчтүү улак чапса, ошону карап отура турган жашта экенсиз да, э? Кудайга шүгүр. Неберелерден, балдардан чыктыбы? Кудай кааласа, эми чыгат деп атам. Эми, э? Чыгат деп атам. Неберелерим азыр асты мына эмки каратеден чыгып калды. Каратеден. Кандидат мастер спорт болуп калды. Мастер спорт. Ошо жаңкы баягы 1.80 деген неберем баягы неме, кайсы ошо каратенин бир түрү го, азыр эмне деп коет? ММА. Ошондой жок. Мына ушу Бишкекте азыр болуп калды. Ошол кандидат мастер спорт болуп калды. Эми атка эми үйрөнүп атат. Ошо баламда эми эки ат бар. Азыр ошол эки атты балдарым минип үйрөнүп атат ошол неберелер. Бою азыр ушу мага жетет деп жүрөм ушул. Небере үмүт чоң экен да, э? Эми ушул видеону көрсө, Кудай кааласа, аракет кылат эми балаңыз. Ийгилик анда. Рахмат, уулум, сага эми. Ишиңе ийгилик, бала чакаң менен тынч аман бол. Дайым ушундай элдин белгилүү адамдары менен сүйлөшүп, ушуларды элге таанытып жүрө бер, уулум. Сен эми ишиңе ийгилик. Мынакей, Токтосун. Биздин жашыбызга жетип, улум, рахмат. Айтканыңыз келсин, Токтосун аба деген ушул эминден чыккан экен, туугандар. Чындыгында бою 1,90 экен. Күчтүү чапкан колдорун көрүп, ушундай палбандарды элге тааныштырып коюш эми биздин бир ниет бар. Рахмат, рахмат.